Достор, биз төмөндөгү суроого кантип жооп беребиз? Jane, where are you? Jane, сен каяктасың? Hi, Mark. Салам, Марк. I am at the station. Мен вокзалдамын. I for the train. Мен поездди күтүп жатам деген вариантты табышыбыз керек бул жерде. Train бул поезд. Жана wait бул күтөм. Күтөм. I am waiting. Күтүп жатам. Азыркы учурда. I have waited. Күткөм. Жана I waited. Бул да күткөм. Бул да өткөн чак. Жана, достор, бул жерде карасаңар, бул бир диалог. Азыркы учурда болуп жатат. Азыр сен каяктасың? Мен вокзалдамын жана поездди күтүп жатам. Демек, учур чак. Ошон үчүн биз I am waiting, азыркы учурда күтүп жатам деген вариантты тандайбыз.